Друзья, у нас для вас прекрасная, крутая новость. Отдых в Турцию на двоих от Нарматова Самара. Продолжительность отдыха 8 дней, 7 ночей. Для вас завтрак, шведский стол, экскурсия по Анталии. Гид будет от Министерства туризма, а также экскурсия по Каппадокии, где воздушные шарики. Также можете увидеть город Памуккале. Весь тур вас будет сопровождать гид. Для вас еще вся развлекательная программа, и в конце всего этого отдыха у вас будет бесплатный гала-ужин. Друзья, Самара эже всем желаю, чтобы вы тоже отдохнули и посмотрели этот прекрасный город. Все условия в описании у нас будет описано, а также сертификатов достаточно, поэтому подписывайтесь и не упускайте свой шанс. Урматтуу мекендештер, бул жолдомо эки кишиге арналат. Жолдошуңуз менен же болбосо кызыңыз менен, же болбосо досуңуз менен барсаңыз дагы болот. Бул жолдомо сентябрь айынан башталып, сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь, январь, февраль, март, апрель, май айына чейин өзүңүзгө ыңгайлуу болгон айда барсаңыз болот. Бул жолдомонун срогу 2 жылга жарайт. 2 жыл ичинде өзүңүзгө ыңгайлуу болгон учурда барып, эс алып келсеңиз болот. Шарттары кандай десеңиздер, шарттары августтун 5инен баштап сентябрдын 15ине чейин уланат. Сентябрдын 15ине чейин биздин компания аркылуу келишим түзгөн кардарлардын ичинен жеңүүчүнү тандайбыз. Бул сертификат бирөө же экөө же 10 эмес, бизде мындай сертификаттан 40 штук бар. Андыктан ар бириңиздерге утууга мүмкүнчүлүк аябай чоң. Биздин компания аркылуу келишим түзгөн, биздин компания аркылуу үй алган буга чейин адамдар катыша алат. Эгерде сиз үй алып, өзүңүздүн жакындарыңызга биздин компанияны сунуштасаңыз, сизде сонун мүмкүнчүлүк бар. Андыктан шашабыз, аракет кылабыз, эс алганы барып, сонун эс алып келип.